Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuhu. Andaysar tugandar. Bugünkü efirimizde başladık. Hazır adamlar koşulsun. Aleyküm assalam, Merim. Aleyküm assalam, Tağayva. Kandaysan ağır? Assalamu aleyküm. Kandaysan? Jakşı, kandaysan ağır? Bugün köyferişte başladı. Bizge direktke köp kattar kelet negizi. Ошол каттардын негизинде бир суроо мындай жоо жок калган эле да. Анан кийин бир күнү эфирге чыгып бул суроого жооп берем деп айттым эле. Бул суроо менин күйөөм мындай үй бүлөдө кандай жумуш кылат да? Үй бүлөдө негизи кандай үй бүлөгө салымын кошот десек болот. Негизи биз аялдар аябай боорукер болобуз дагы анан баягы мен орусчасын айта албай калганда мага жардам бересиң э биз аялдар боорукер болобуз да анан кийин баягы эркекти баардык жумуштардан бошоткубуз да үйдөгүчү бул нерсе такыр туура эмес мындай көрүнүш негизи эмнеге анткени эркек дагы үй бүлөгө салымын кошуп туруш керек ал эркек үйгө салымын кошпогон болсо ага деле кызыксыз болуп калат да ал үйгө келип же болбосо өзүнүн мисалы үчүн кандай десем күчтүүлүгүн э өзүнүн кубаттуулугун жана башка сапаттарын мындай ачып жана тартуулай албаса үй бүлөсүндө эркектер эркекке деле кызыксыз болот анан баягы башка аялдын көзүнчө мисалы үчүн өзүнүн жанагындай жакшы сапаттарын көрсөтүп мындай кандай десем эми кыргыздарда айтат го көкүрөк кагып баягындай өзүнүн эркектигин көрсөткүсү келе берет да ошон үчүн биз эркектер дагы үйдө үй бүлөдөн дагы өзүнүн баягындай иштери болот бул нерселерди алар аткарыш керек андан тышкары бул кичине болсо дагы аял кишиге дагы убактын үнөмдөөсүнө чоң жардам берет аялга дагы мындайча айтканда өзүнө болгон убакыт керек да үй бүлөсүндөчү анткени мисалы үчүн силер бактылуу анан кийин жанагындай өнүгүп өскөн үй бүлөнү кааласаңар өзүңөргө өзүңөрдүн үй бүлөңөрдү ошондой көрүнүшүн кааласаңар анда силер дагы ар бириңер эки жактан үй бүлөгө салым кошушуңар керек да бул жерден мисалы үчүн биз кантип боору соруйт э эркектерге баягы кечке жумушта жүрөт эми ал жокто деле мисалы үчүн баягы мен дайыма айтам лампочкамды өзүм деле которуп койбоймунбу деген сыяктуу мисалы үчүн майда иштерди бирок эркекке таандык иштерди биз кыла беребиз да ошону биз кылганда бизде аял кишиде тестостерон деген гормон өтө көбөйөт дагы мен баягы мурунку эфирлерде айтып кеткен тестостерон негизинде көтөрүлгөн тестостерон гормону көтөрүлгөндүн негизинде кандай проблемалар келип чыгат айтып кеткем мындайча айтканда түк пайда болот үндөр жоонойот белдер жоонойот баягындай моюндар жоонойот э ошондой бир проблемалар келип чыгат анан кийин баягы эркек деле силерди карагысы келбей калат каяктагы бир кичинекей эле бир болбогон эле мисалы үчүн силердин баягы боор ооруганыңар үчүн да бооруңар бул жерден мисалы үчүн бул теманы мен жакшылап айтып кеткенди айтып момунтип түшүндүрүп атканда көп кыздар ошо личкага смс ыргытышты эле да анда сиздин эркегиңиз үйдө эмне жумуш кылат деп мен ойлонуп көрдүм мен негизи күйөөм үй жумуштарында кандай мисалы үчүн үй бүлөгө салым кошот э негизи үй бүлөдө мисалы үчүн эми ар бир үй бүлөнүн бул кандай десем достаток как будет үй бүлөлүк мындай жетишкендик жетишкендикке наверное мындай кандай көз каранды болот үй бүлөнүн жетишкендигинен э бирок кандай болбосун деле көпчүлүк жумуштар көпчүлүк үй бүлөлөрдө бирдей эле да
Мисалы үчүн биз күйөөм экөөбүз бир жака отпускага чыкканда мен эч качан пландабайм да отпусканы. Бир жака кеткенде ал өзү тур иштейт, өзү самолет иштейт, өзү мисалы үчүн билеттерди, гостиницаларды бронь кылат жана башка ушундай сыяктуу мисалы үчүн пайда болгон суроолорго жооп издейт дагы анын жанагы задачаларды решать этет десем болот да. Андан тышкары мисалы үчүн үйдө чоң техникалар сынганда мисалы үчүн холодильник же болбосо башка телевизорлор сынганда ал өзү аларды мисалы үчүн стиральный машина сынганда мисалы үчүн эркек өзү баягындай оңдогон адамдарды алып келип баягы оңдотуп берет да. Же болбосо мисалы үчүн ал чоң техниканы ыргытканга аргасыз болгондо ал баягы фирмалардын жакшыларын өзү тандап өзү мисалы үчүн издеп баягы эркектин логикасы жакшы иштейт эмеспи биздикине караганда. Баягы ичиндеги мисалы үчүн холодильниктин органдарын өзү изилдейт да. Бул жак бул фирманыкы жакшы экен анан бунуку мындай экен деп мага айтып берет. Мен түшүнбөйм деле түшүнгөнгө деле анча мындай аракет деле кылбайм Пакеттенбейм. билет да өзү. Вот. То есть ал анын иши да негизи. Андан тышкары мисалы үчүн биз айылга же болбосо ата энебиздикине барганда дайыма эшик алдындагы иштерге да жардам берет. Бул мисалы үчүн крышаларды оңдогонго жардам берет. Андан тышкары там заборлорду эми үй тиричилигинде мындай жумуштар бүтпөйт болуш керек деп ойлойм. Эми көпчүлүгү ошентип ойлойт, бирок бунун баардыгын менин күйөөм жасайт да мисалы үчүн. Андан тышкары мисалы үчүн үйдөгү баягындай сууну кандай десем кайнатуучу вода нагревательный системалардын баардыгын өзүнө көзөмөлүнө алганда мен мисалы үчүн аларды вообще түшүнбөйм да. Анан ваннада турганды же болбосо башка деле мисалы үчүн жер үйлөрдө көп э ошондой вода нагревательный системалар булардын баардыгын өзү түшүнөт дагы өзү көзөмөлүнө алат да. Мен ака даже кирбейм дагы мисалы үчүн. Андан тышкары мисалы үчүн биз бир жака кетип атканда алыс жолго эми Москвада жолдор ар кандай болот. Толук картаны ал өзү изилдейт. Мен эч качан эркекке жол көрсөтпөйм да. Сен мыякка айдабайсың, тияка айдабайсыңбы, эмнеге бул жол менен кетип баратабыз деген сыяктуу менде суроолор пайда болбойт да. Анткени мен мындай баардык жан дилим менен бул нерсени ага ишенип мындай мамиле кылам да өзүмдүн эркегиме. Анан кийин ал дагы ага сүйүнөт да мага ишенет экен депчи. Силер дагы мисалы үчүн конокко деле баратканда эмнеге бул жолго салып алдың, эмнеге бул жол менен кетип атасың, тиги жол жакшыраак эмес беле деген сыяктуу мындай өзүңөрдүн баягы оюңарды айта бербегиле да. Эркек өзү билет да, ал өзү машинени билет, кантип айдашты билет мисалы үчүн э. Андан тышкары мисалы үчүн биздин үй бүлөдө экөөбүз тең машинени айдаганды аябай жакшы билебиз. Бирок мен эч убакта машинени айдабайм. Бир жакка кетип баратканда дайыма эми түшүнүктүү менин күйөөм отурат да рульгачы. Анан аябай чарчаганда эле өзү сураганда эле мисалы үчүн канча бир жерди айдап барам да. Бирок эч качан бул нерсени талашпайм да. Андан тышкары мисалы үчүн күйөөм эми Кыргызстанга барганда ал дайыма балдарды өзү мектепке алып барат, алып келет, кружокторуна алып барат. Анан дайыма айтат жанымда болсо мисалы үчүн мен дайыма бул нерсени өзүм кылат болчумун депчи. Анткени бул дагы аял кишиге бир чоң жардам сыяктуу нерсе да. Мисалы үчүн ошол баланы деле жол мындай мектепке алып барып же болбосо кружоктордон алып келгенде эле аябай жакшы мындай убакытты аял кишиге үнөмдөйт да. Андан тышкары күйөөм мисалы үчүн балдардын баягы спорт менен машыгуусуна аябай чоң салым кошот жана дайыма буну көзөмөлдөп турат да. Кандай кружокторго барып атканын тренерлер менен сүйлөшүп андан тышкары кыз кишиге дагы бала эми эркек балага дагы кандай мисалы үчүн спорт жанагындай чөйрөлөрү туура келерин өзү тандайт да. Анан кийин мен дагы ага эч кийлигишпейм мисалы үчүн. Анткени ал дагы мисалы үчүн анын балдары то есть ал өзү жакшы билет да бул нерсеничи. Эч качан жаман каалабайт да эркек деле балдарына. Анан кийин көпчүлүк адамдар мисалы үчүн эркектерди ойлойт да баягы балдар менен домашний заданиялар менен эч качан заниматься этпейт депчи. Не знаю как на киргизском, но
Бирок мен көп мисалы үчүн өзүмдүн балдарым менен дайыма үй тапшырмаларды аткарып, баягындай текшерип, мындай буга мындай көп көңүл бурат да. Бул өтө сонун нерсе. Мисалы үчүн биз айылда жүргөндө кандайдыр бир жанагындай эми свет өчүп калганда баягы үйдү жылуулап жабыш керек болсо, мисалы үчүн мен деле башым ооруйт эч убакта, анткени ал өзү баягындай көмүр алып келет, баягындай отун жарат деген сыяктуу эркектердин иштерин айттырбай жасайт да. Андан тышкары мисалы үчүн менин машинама дагы, өзүнүн машинасына дагы дайыма мындай кандай десем карап, баягы кыш келатканда резинасын алмаштырат, баягындай башка нерселерин жасайт. То есть машинанын дагы мисалы үчүн мен көбүнчөсү отуруп эле айдап жүрөрчүмүн да, ага ичим эмне болуп атканын ишим жок болчу да эч качан. Суусу барбы жокпу, баягындай эми май барбы жокпу, канча эмне деген нерселер мени эч мындай не волновало, дайыма ал өзүнүн көзөмөлүн алчу да. Андан тышкары мисалы үчүн компьютер, принтер жана үй тиричилигинде негизи эле жашоодо колдонуучу телефон, ушул сыяктуу нерселер бузулганда мен көм дайыма ошондой жана фирмалар таап, баягы телеателье деп коет го, ошондой нерселерди дайыма мисалы үчүн кайсыл жагы жакшы, каякка апарып оңдоткондо, же кандай мисалы үчүн тетиктерди алыш керек, каяктан заказ бериш керек, же кантип негизи буну мындай жакшынакай эми иштей турган кылып коюш керек экенин өзү тандайт да. Мен тоже аны менен башым оорубайт да. Анан мисалы үчүн эми бул баардыгы эле эркектер кылат деп ойлочумун мен. Негизи үйдөгү мусор деген нерсени бул эркектер чыгарат да. Негизичи эшикте кандай гана суук, жамгыр же кандайдыр бир башкача погода болбосо деле мисалы үчүн эркек чыгарат да. Бирок мага көпчүлүк жазышкан кыздарда алардын эркектерине чыгарттырбайт экен да мисалы үчүнчү. Бирок я думаю, что баары бир деле эркек киши салымын кош керек да үй бүлөсүнөчү. Анан көпчүлүк кыздарда сурашат да, үйдө мисалы үчүн посуда жууп, анан кийин тамак жасаса эркек болбойбу же болобу, кандай депчи. Бул өзүнүн каалоосуна жараша да эркектинчи. Мисалы үчүн кээ бирки эркектер жакшы ашпозчу болот э. Кээ бирки эркектер, мен мисалы үчүн подружкамдын күйөөсү ар бир жума сайын плов жасайт. Мен атам деле, өзүмдүн атам ар жума сайын үйдө плов жасайт да. Эми бул күнүгө тамак жасаганга кирбейт, бирок ал дагы үй бүлөгө кошкон салымы деп эсептейм да мен бунучу. Кээ бирки эркектер негизи эле тамак жасаганды жакшы көрүшөт, кээ биркилер вообще жасабайт. Менин күйөөм мисалы үчүн вообще казан аякты кармаганды билбейт да, анда точно өрт чыгат деп өзү айтат да мисалы үчүнчү. Эми бул өзү эркектин өзүнүн каалоосуна кирет. Анан баягында посуданы жууп койчу, анан кийин тигини кылып койчу дегенде мисалы үчүн аял киши чарчаганда эркек киши эми жардам берип койсо бул жерден эчтеке болбойт да, анткени күнүгө эле жуу бербейт да мисалы үчүн. Аял киши деле күнүгө эле чарчай бербейт да. Ошондуктан кээде аял кишилер мисалы үчүн ошондой ооруп калышы мүмкүн, же болбосо настроениясы жок, кандайдыр бир себептер менен жуубай калса бул нерседен чоң уруш жаңжал чыгарбай, мисалы үчүн барып ошол кичинекей постаны, үй бүлөнүн ичиндеги постаны жууп койсо эчтеке болбойт да. Анан мисалы үчүн кээ бирки аялдарды карасаң, баягы жанында эркек кетип баратат жеңил сумка көтөрүпчү, өзү болсо баягы аял болсо чемодан, чемодан үстүндө дагы сумка, колунда да сумка, анан баланы да көтөрүп алган болот да. Ушундай көрүнүш мени өтө мындай таң калтырат да. Кыздар, өзүңөрдү бир аз мындай урматтап бала кыла дагы, анан баягы эркекке да мүмкүнчүлүк бергиле да, анын күчүн өстүрүп чоңойтконгочу. Мисалы үчүн биз бир жака баратканда мен чемодандарымды эч качан көтөргөн эмесмин, көтөрбөйм дагы да, анткени менин күйөөм даже айттырбайт бул нерселерди, өзү багажникке апарып салат. Мен вообще башым оорубайт бул нерсе мененчи. Бардык нерсени мисалы үчүн
өзүбүз кыла берген деле болбойт. Бул нерсе негизи эркектин жумушу да, анан силер деле мисалы үчүн өзүңөргө деле ыңгайсыз да бул нерсе. Силердин ички органдарыңар эркектердикине караганда назигирээк болот да. Колуңар деле мисалы үчүн булчуңар деле анчалык күчүңөр жок да эркектикиндей, бунун баарын үстүңөргө жыйып алгандайчы. Андыктан ага деле мисалы үчүн мүмкүнчүлүк бергиле да, анан кийин сен чемодан сындырып таштайсың, сен бунусун мынтип таштайсың, же болбосо буну өзүм көтөрөм деп баягындай анын жумушун алып кое бербегиле да. Ал деле өзүнүн эркектигин көрсөтүш керек да. Мисалы үчүн эркек деле бизге көрүнбөгөн нерселерди жасай берет да, бирок аял кишилер бул нерсеси жок деле мындай кыйыныраак да. Үйдө түндө мисалы үчүн бирөө эшиңерди тыкылдатса, ким барып түндө чыгат, өзүңөр чыкпайсыңар сөзсүз түрдө, эркекти түртөсүң, эле бар карап келчи деген сыяктуу. Бул эми мелоч болсо деле, бирок баягы аялдын ичинде эстроген деген гормонду өстүрөт экен да. Мындайча айтканда баягы күйөөсүнө болгон ишенимди чоңойтот, көзүнө болгон баягы сүйүүнү чоңойтот, анын баягы күйөөсүнө мындай аял киши күйөөгө качан ишенет? Качан гана анын өзүнүн коопсуздугуна ишенип баштаганда. Мисалы үчүн аял киши күйөөгө эмнеге чыгат? Качан чыгат? Ал эркек мени мисалы үчүн коргой алат деген ичинде баягы сезимдер пайда болгондо, ошондо аял киши мындай ошол эркекке күйөөгө чыгат да. Ошон үчүн силерди коргоп аткан мезгилде мисалы үчүн ага тоскоолдук бербегиле да. Биздин дүйнө жүзүндө эми азыркы заманда баягында кашкыр же болбосо дагы башкача нерселер бизди мисалы үчүн кол салбайт э, бизге биздин мындай коопсуздугубузду коргой тургандай. Андыктан баягы үй тиричилигиндеги жашоодогу нерселерге аларга жол бергиле да, эркектик мындай мүнөзүн өстүргөнгөчү. Мисалы үчүн мен бир жактан келатканда поездкалардан мен күйөөм дайыма мени тосуп алат да. Мисалы үчүн качан келесиң, кайсыл маалда деп баягындай өзү келип тосот да. Бул дагы нормалдуу нерсе, бирок көпчүлүк айымдар өзү чарчап келсе тоспой эле койсун, аяп баягындай мен такси менен эле жетип алам дейт, анан кийин бая бир канча жылдан 10-15 жылдан кийин өздөрү ыйлайт да. Мен күйөөм вообще мага көңүл бурбайт депчи. Анткени эркектин деле мээсинде баягы кала берет да, өзү кылып алат деген нерсечи. Өзү жетип алат, өзү таап алат, өзү көтөрө алат, өзү мисалы үчүн оңдой алат деген нерсе эркектин деле мээсинде кала берет да. Андан тышкары мисалы үчүн баягы биз дагы эми водопроводдор сынганда сантехниктер менен деле менин башым ооруйт да. Мисалы үчүн силер деле башыңарды оорутпай эле койгула. Мисалы үчүн баягыда бир тааныш кызыбыз келип калып үйгө тиги раковинанын суу өткөзбөй калыптыр го, ошону оңдоп койбойсуңбу дейт да магачы. Мен аябай таң калдым да, эмнеге мен оңдошум керек аны? Мен аны оңдогонду да билбейм, негизи каягынан кирип эмнесин бураш керек экенин деле түшүнбөйм да. Бирок эми мен аракет кылсам мен ал нерсени кыла алам, колуман келет да. Бирок бул нерсени мен эркек катары, эркек болгон болсо үйдө, мен бул жумушту өзүнө калтырдым. Ооба, бүгүн ага анын мисалы үчүн убактысы жок э, кылганга эртең жок, бүрсүк күнү жок, бирок бир жуманын ичинде баары бир деле бул нерсени өзү кылып коет да. Ал үчүн дагы кечке мээсин жей берген деле болбойт да. Мисалы баягы бир жума мурун айтпадым беле, до сих пор жок деп баягы биз дагы скандал чыгарабыз. Бул нерсени жөн эле акырын айтып койсок болот да. Жуунатканда аябай ыңгайсыз болот экен э. Мисалы үчүн раковинага сууну кое бергенде кетпей калганда өзүң кандай сезесиң деп өзүнөн сурап көрсөңөр, ал да ойлонот да, ооба жаман тажап кеттим дейт. Ал деле жуунат да ал раковинагачы. Анан кийин ошону оңдоп койсоң кандай ыңгайлуу болот беле деп мисалы үчүн буну мындай шуттук катары сүйлөшүп деле бул нерсени мындай чечип койсо болот да. Бул өтө деле чоң проблема эмес да. Андан тышкары мисалы үчүн кошуна колоңдор менен болгон баягындай уруш талаштар болуп кетиши мүмкүн, же кандайдыр бир суроолор пайда болушу мүмкүн э. Ошол нерселерге дагы мен кийлигишпейм да. Күйөөм кандай деп чечип, кандай сүйлөшсө, эмне деп айтса, ал өзү билет да. Мен эч качан жанына келип алып жок, бул деген мындай, жок силер күйөөм турабыз түшүндүрүп койду силерге, бул деген мынтип текшериш керек же мындай кылыш керек деп эч качан аны поправлять этпейм. Ал өзү сүйлөшөт, өзү билет,
Жакан болсо мисалы үчүн ал да бул нерсенин өзү чечет да, урабы сүйлөшөбү, кандай жолдор менен чечет да, ал эми чоң эле адам өзүнүн мындай кандай десем кыймыл аракеттерине дагы көз салат деп ойлойм да. Он сам знает как поступить да. Андан тышкары мисалы үчүн көп айымдар аябай чоң бир кемчилик жасайт да. Эркек киши балдарды мисалы үчүн тарбиялап атканда кийлигише берет. Жок, кантип айтпай эле койчу, эмне анын жүрөгүн чүрүп атасың, жок, мынтпечи, ал деген бала да, ал түшүнбөйт, анан кийин сенден жүрөгү түшүп сени уктай калат же эмне аны мынтип атасың деп. Мен жакшыраак билем, кантип тарбиялаш керек деп биз кийлигише беребиз да. Бул нерсе өтө туура эмес нерсе. Силер просто бала менен атанын ортосундагы мамилени өтө ажыратып коесуңар да. Андыктан эркек деле мисалы үчүн ал деле ата, ал деле баласына жамандык каалабайт да, ал деле мисалы үчүн баласынын жакшылыгын мындай тилеп баягындай жакшы жолго түшүшүн каалайт дагы жакшы советтерди берет да. Анан биз эле коркуп эле балабызды бирдеме кылып койчу дей эле баягы баланы бирдеме ошоктонуп койсо атасына айттырбай жакшы эле жаап баяндай бир кызыктай эле мамилени түзүп баштайбыз да үй бүлөдө. Анан кийин баягы уруш жамжалдар каяктан келип чыгат? Баягы айтылбаган сөздөрдөн, баягындай секреттерден, баласынын мисалы үчүн кандайдыр бир туура эмес кылып койгон кылык жоругу сыртка чыгып калса баягы ата деле таарынат да, ал деле ойлонот да. Эми бул мен үй бүлөдө мен эч ким турбаймынбы, мен вообще негизи үй бүлөмдө эчтекени билбейм турбаймынбы, балам жөнүндө деле, анын кылык жоругу жөнүндө деле, аялым деле оказывается мага чындыкты сүйлөбөй турбайбы деген сыяктуу баягы эркек өзүн бир кандай десем чужой катары өзүн сезип калат дагы. Анан биз кайра ыйлайбыз да, башка аял алып кетти, башка мисалы үчүн аялга көз салып койду деген сыяктуу баягы ый башталат да. Ким жаман, баягы келесо эркек жаман болуп чыгат да кайра эле. Ошон үчүн башынан үй бүлөнү куруп Күнүм атканда жакшы болбой баягындай калды. үй бүлөдөгү нерселерди бири бирибизден Кайра. талашпай, жанагындай жашырбай сүйлөшүп ички сезимдерибизди так баягына айтканды үйрөнөлү. Мисалы үчүн көпчүлүк үй бүлөлөрдө эркек дагы аял кишилер дагы баягы чоң чоң покупкаларды Эмеңди. жасаганда Болосу эмне жакшы чыкпай атат, үзүлүп калды деп. угулган жок, угулган жок. Эмне дейсиң? Ошо сенде связь жакшы, эме сүйлөр жакшы. Сүйлөр. Калдым да. Эмнеге? Угулуп атты да, связь жакшы болуп атат. Сүйлөр. Телефон эмне болуп атат? Жакшы Эмнеге? барды, сүйлөр. Ошондой чоң чоң покупкалар жасаганда, кредит алганда баягы бири биринен жашырышат экен да. Аялына аябай бирдеме керек болсо баягы кредитти алып алат дагы жашырып коркуп, баягы кредит бир жыл төлөй турган болсо, 2 жыл төлөй турган болсо ай сайын баягындай ичинде сарсанаа сезимдер менен ошол кредитти төлөп жүрө берет дагы. Баягы ал түшүнбөйт да, бул калптын чоң өсүшүн байкабайт да. Мындайча айтканда үй бүлөдөгү баягы калп энергиясы өтө күч алып атканын байкабайт. Анан кийин эркек деле мисалы үчүн тууган туушкандарына акча берем дейт дагы, баягы аялын ыйлап калбасын же жаман ойлонуп калбасын деп баягы жашырып жаап акчасын ата энесине жөнөтөт. Анан кийин айткандан эмнеге коркот? Анткени бир күнү бир жолу ал айткан, ал силердин көзүңөрчө эле бул нерсени жазбаган, бирок силер нааразы болгонсуңар да бул үчүн. Анан кийин ал уже жаап калды да. Мисалы үчүн мен таң калам да, ата энеге эмнеге мисалы үчүн эркек киши өзү тапкан акчасын берсе болбойт депчи? Кандайдыр бир суммада баары бир деле ата энесине бергенге берсе болбойт деп ойлойм да. Анан эми ар бир үй бүлө өзүнчө ойлонот, өзүнүн чечимдери бар, бирок баардык нерсени сүйлөшүп алса болот да, жашырып жаппай элечи. Ошондо силер бири бириңерге жакыныраак болосуңар дагы баягындай кандай десем ишеним күчтүү болот да. Мен только өзүмдүн аялыма ишенем, мен только өзүмдүн күйөөмө ишенем, мени бул дүйнөдө колдоочу бир эле адам бар деген сыяктуу баягы жакын жаныбызда жүргөн адамга ишенич күчтүү болот да. Анан жанында жашырып жаап жүрө берсек, бири бирибизди жаман көрө берсек, анан кийин дагы билип калганда тиги күйөөм болсо жашырып жаап
туугандарын акча жөнөтүп атат деп нар жактан ыйлап отурсак, мисалы үчүн, эч жакшылык келбейт да бул жерден. Бул нерсени ачык айткын барып көңөргө айтышыңар керек да. Мен сенин мисалы үчүн ата энеме акча жөнөткөнүңдү билип калдым деп эле ачык айткыла да. Бул жерден эчтеке болбойт. Мен билбейм канча суммада жөнөткөнүн, бирок кандай болбосун бул сенин ата энең, сен билесиң канча акча жөнөтүштү. Анан мен сага ишенем, үй бүлөдү дагы мисалы үчүн сен тыштабайсың, үй бүлөңдү дагы мисалы үчүн бөлөнөсүң. Ошон үчүн мен сага ишенем. Эмкиде мисалы үчүн жашырып жаппай, ачык эле сүйлөшөлү бул нерселерди. Мен сага тоскоолдук кылбайм бул жерден. Бардык эле мисалы үчүн сумманы же болбосо кандайдыр бир көйгөйлөрдү чечип алса болот да сөз менен. Түшүндүрүп эркек деле мисалы үчүн уят деген нерсе жашайт да алар дачы. Алар да түшүнөт, аял мандагы мен бекитип баягындай жөнөтүп алганда өзүмдү аябай туура эмес, ыңгайсыз сезип атам деген сезимдер пайда болот да аларда делечи. Андан тышкары мисалы үчүн биз бир жака баратканда баягындай авиабилеттер бар э. Авиабилеттерди мен дагы эч качан сатып албайм, карабайм дагы. Күйөөм өзү тандап өзү издейт да кайсыл авиакомпаниялар менен мисалы үчүн учуш керек экенин, кантип турарын, кантип сатып аларын толук өзүнүн картасы менен колдонуп алат мисалы үчүн. Андан тышкары үйгө кандайдыр бир коробка, посылка же болбосо передачалар келгенде кандайдыр бир мындай эмне болуп атасың? Улай калды. Сен жактан сиз жакшы болду. Меники жакшы болуп атабызар же бардыгы жаман болуп атабы? Сиз комментарийлерди окусаң вообще улубай атасың мага. Кыздарга улаттыру? Кыздарга жакшы угулбай атыптыр. Менин голосум жакшы угулуп атат, сиздерге жазып коюңуздарчы. Мейли мен сүйлөй берейин да мен сенин сөзүңдү укпай атам. Ийкеп кой. Анан баягы коробкаларды мисалы үчүн күйөөм өзү ачат, өзү ыргытат, өзү мындай тейлейт десем болот да. Бул дагы мелочь болсо дагы, бирок мен мисалы үчүн көп эле убактымды үнөмдөйт да. Мисалы үчүн үйдө интернет баягындай интернет менен байланыштуу провод же болбосо провайдер компаниялар менен мен эч убакта ишим болбойт. Ал өзү сүйлөшөт, качан келип кандай кылып кошот, эмне кылып кошот, баягында кандай пароль териш керек, ушул нерселер деле анын иши. Андан тышкары мисалы үчүн баягындай кандай десем үйгө керектелүүчү техниканы негизи менен, негизи эле техниканын бардыгын өзү тейлейт да. Дагы эмнени айтып кетсем, ремонтко байланыштуу нерселердин дагы бардыгын өзү кылат. Мисалы үчүн баягы үйгө подрядчиктер керек болсо, үйдү оңдой турган, ремонт жасай турган адамдар керек болсо, ал өзү таап, өзү сүйлөшүп, кандай материалдар керек, кайсыл жерден сатып алат, мен мисалы үчүн даже билбейм да ал нерселердичи. Анан айнектер сынса же болбосо алмаштырыш керек болсо, сигнализация, электричество деген нерселер. Андан тышкары мисалы үчүн эшиктери, замокторду алмаштырмай же болбосо оңдош керек болсо, мисалы үчүн ал дагы эч менин проблемам эмес да. Анан кийин баягы көпчүлүгүбүз эле эми квартирада жашап атабыз баарыбыз эле. Анан кийин эркектер баягындай уят деп ойлобогула, бул нерсе бардыбызда эле бар. Туалеттин стульчагын көтөрүп барышат э. Негизи мусулман адамдар бул отуруп барган оң да, эркексиңби аялсыңбы биякта разница жок да. Ошон үчүн бизде мындай проблема дагы келип чыкпайт. Сен көтөрбөй коюп турсуң же болбосо түшүрбөй коюп турсуң деген же кир кылып коюп турсуң деген проблема бизде келип чыкпайт да мисалы үчүнчү. Бул жактан дагы бул нерсени мындай чечсе болот да. Андан тышкары мисалы үчүн күйөөм эмне иштерди кылат? Ал баягы финансылык жаңылыктарды дайыма угуп мага айтып берет.
мага мисалы үчүн финансылык жаңылыктарды укканга убактым жок, анан кийин көп деле кызыкпайм, бирок күйөөм мага өтө кызыгат. Же болсо политика боюнча дагы көп кызыгат. Анан дүйнөдө болуп аткан жанагындай жаңылыктарды айтып турат да магачы. Анан банкта болгон өзгөрүлүштөрдү, андан тышкары мисалы үчүн бизде ипотекада болгон өзгөрүлүштөрдү, банк кандай уведомление берди, же болбосо кандай процентный ставкалар болуп атат, же болбосо биз кандай кылганда оң болот деген нерселердин баардыгы бул өзү тейлей турган иш да. Анан мен жөн эле сурап коем, туура ушундай кылсак туура болобу десем, мен айттым го туура болот, значит туура болот дейт. А макул дейм, анда туура болсо сен билсең болду, мага баарыбир да, как бы сен главное өзүң мындай көзөмөлүңдү бул нерсе деп коем да. Андан тышкары кайсыл числолордо ипотека кредиттер төлөнөт, мисалы үчүн кандай кылып төлөнөт, кайсы банктан кантип жөнөтүш керек, акыркы платеж качан, договор эмне кылыш керек, бунун баардыгы бул ошол эркектин иши да негизи. Андан тышкары мисалы үчүн баягы үй жаныбарлары деле, кээбирлер үй жаныбарларын кармашат. Бизде эме айылда же Кыргызстанда ушул үй жаныбарлары бирдеме болсо, бул мен да ишим эмес, толугу менен күйөөм мындай карайт да бул нерселердичи. Өлүп калса барып көмөт, тамагын берет деген сыяктуу нерселер полностью это его да, забота. Анан баягы мен өзүмдүн боюм узун, бирок антресоль деген нерсе ар бир эле адамда бар болуш керек үйүндө, шкафтарында. Анан баягындай стулга чыгып мен үчүн антресольду жыйнап же болбосо бирдеме издеген өтө чоң бир проблема сыяктуу да. Андыктан бул нерселерди же бийиктикке чыга турган нерселердин баардыгын күйөөм жасайт да. Бул эркектин иши деп ойлойм мен дагы. Бул нерселердин баардыгын эркектер ойлобой, кылгысы келбей жасайт депчи, бирок алар нормальный эле жакшынакай эле колуман келет, мен да кыла алам деген сыяктуу эле сопсонун эле жасашат, потому что алар үчүн бул нерсе оңой эле нерселер да. Анан баягы азыр эми страховка деген дагы жашообузга аябай мындай тыгыз кирип калган нерсе болду э. Ипотека алганда же болбосо кредит алганда же кандайдыр бир техника алганда же машина алганда баягы страховый компанияларды дагы мен түшүнбөйм да. Мисалы үчүн ОСАГО же дагы башкасын дагы мисалы үчүн ал тандайт да, анан кийин өзү туура чыгардыбы алар, туура эмес чыгардыбы, өзү эсептейт, эсеп жагынан күчтүү. Үйдө кандайдыр бир нерсени ээлеш керек болсо, мисалы үчүн ошол эле бир сүрөттөрдү эми картиналарды же болбосо карниз илиш керекпи, саат илиш керекпи, бул дагы силердин ишиңер эмес да кыздар. Мен баягыда бир кызды көрдүм да, туруп алып баягы дубалга мык кагып атканынчы. Сиздер биринчиден ал дубалга мык какканда штукатуркаңар мындай чыгып кетиши мүмкүн да. Аны мен билишимче эми сверлить керек, буну мага да күйөөм түшүндүрүп берген, мык какпай жүр деп. Ошон үчүн өзүңөр мындай эң башкыл боло бербегиле дегеним да. Андан тышкары мисалы үчүн жайкы мезгилде шашлыкка чыга турган болсок, мындай досторубуз менен баягы эшикке чыгып сейилдеп эс ала турган болсок, мен да бул жерден эч качан башым оорубайт да. Анткени күйөөм толугу менен шашлыкты өзү маринайт, жасайт, кандай продуктылар керек өзү алып келет, эмнелер көтөрүп кетиш керек. Менден бир эки нерсени эле сурайт: туз алдыңбы, дасторкон алдыңбы. Бул нерсени просто күйөөм билбейт да каякта турганынчы, ошон үчүн эле ушул эки нерсени сурайт. Анан кийин кээде там эми зубочистка андай мындай нерселерди сурайт. Анан баягындай суу, салфетка жана башка керектелүүчү нерселерди толугу менен өзү мындай даярдап чыгат да. Жана шампур, баягы шашлык жасаганга от күйгүзгөнгө да эмнелер керек, мисалы үчүн ошонун баардыгы бул өзү билет да. Андан тышкары эми бул деле өтө мелочь нерсе, бирок илгери бизде саат аябай жылчы да, бир саат алдыга, бир саат артка дегендей. Мен эч качан сааттарды артка алдыга жылдырчу эмесмин да, үйдөгүчү. Анан бул нерсени ал өзү кылчу да. Силер деле эстесеңер, көбүнчөсү апаңар эмес атаңар кылчу болуш керек да үйдө делечи. Анан баягы кандай десем,
Бул жумуштарды эркектер мындай айттырбай кылат. Анан кийин силерге мындай эме кылбайт да. Баягындай мен кылып атам деген сыяктуу, как это называется? Биз вот мен кылып атам деп кайра чыгарып алабыз го, аларда мындай нерсе жашабайт да. Алар жөн эле унчукпай эле кылат да, өзүнүн үй бүлөсү үчүн кылат, жөнөкөй мындай сезимдер менен эле жасайт да бул иштерди. А биз аялдар чоң бирдеме кылып койсок, муну болсо кайра назад кайрып алабыз да. Мен кылбадым беле, мен мынттым го деген сыяктуу кылыпчы. Бул нерселерди мисалы үчүн эркектер жөн эле кылышат да. Анан көп нерселерди айым кишилер сурай эле өзүнчө эле нааразы боло берет да. Милдет кылат, рахмат. Милдет кылбай эле жасашат. Сурабай эле биз нааразы боло беребиз да. Мисалы үчүн силер конокто жатканда жетишпей жатып, баягындай нааразы болуп, нервничтетесиңер, ызаланасыңар, жинденесиңер, э мисалы үчүн кандайдыр бир өзүңөр туура эмес ыңгайсыз сезишиңер мүмкүн. Эркек мисалы үчүн диванда отурат, телефон чукуп, э а силер иш кылып атасыңар коноктодон депчи. Анан кийин баягы эркекке нааразы болуп кыйкырышыңар мүмкүн да, көбүнчөсү ошондой жазат да. Эмне мынтип отурасың, мен биякта жетишпей жатсам деп. А бирок силер айткан жоксуңар да ага, мага жардам берип койчу, ташышып койчу деген сөздөр жок болгон эмес да. А эркек билбейт да мисалы үчүн силер эмне кылып атканыңарды, же болбосо кандай ал жактан жардам көрсөтүшүн өзү түшүнбөйт да. Анан эмне кылат? Анан силерге мисалт этпейин, же болбосо негизи эле мындай тоскоолдук болбойюн, сүйлөп эле коеюн деген сыяктуу силер нервиңерге тийбейин деп телефон карап отурат э. А биз болсо нааразы боло беребиз да өзүбүздөн өзүбүзчү. Ошон үчүн силерге кандай нерсе керек болсо эт туураш керекпи? Айткыла, эркек деген мындай силерди жакшы көрөт, ал дайыма эле өзүнүн мисалы үчүн жардамын бергенге даяр. Просто сиз сурабайсыңар да ошол жардамды делечи, же сураганды билбейсиңер да. Эми телефонду чукуп отурат деген сыяктуу бизде нааразычылыктар болот. Биз деле көп нерсени чукуп отурабыз телефонду. Эртең уктаганда көбүнчө чукуйбуз э телефонду, эртең менге чейин эле түнгө чейин десек болот э. Алар деле антип чукуусу келет. Ошон үчүн бири бирибизди түшүнөлү да, анан дайыма өзүбүздү ошол адамдын ордуна койгонду үйрөнөлү да. Мен бунун ордунда болсом өзүмдү кандай сезмекмин ушундай сөздөрдү укканда депчи. Ошондой мындай ой жүгүрткөндү үйрөнөлү. Ошондо хотя бы кичине болсо да 5% болсо да үй бүлөдө баягындай түшүнүк пайда болот да. Бири бирин камкордук менен жанагындай баалоо менен сыйлоо менен мамиле кылганды үйрөнөбүз да. Ошондой кыздар, мен эркегим, менин күйөөм мен үчүн эң жагымдуу, эң акылдуу, эң кандай десем камкор, жакшы дин жактан дагы мисалы үчүн ислам жактан дагы исламга бекем, андан тышкары мени сыйлаган, мени урматтаган, мен дагы аны сыйлап урматтаган адам да. Анан эч убакта өзүңөрдүн эркегиңерди башкаларга жамандабагыла, анткени силер ошол айткан сөзүңөрдү просто чындыкка алып келип алышыңар мүмкүн да. Андыктан наоборот жакшы сөздөрдү айтканга аракет кылыңыздар. Ошондо кыздар, баарыңар жакшы көрөм. Рано угулбай болду, жалко, так что мен кеттим. Бирибиз укпай калдык. Угулбай атасыңбы? Угулданбы? А угулбайтмын да. Мейли, анда сени кое беребиз. Рахмат келип бергениңе. Келип бергениңе деп коелу. Бирибизди укпай калдык, кененирээк өз. А бул жерде бир кыз суроо жазып кеттир. Мен эми кызганчак күйөөгө тийгенде кандай карайсыз дейт. Мен азыр таппай калдым. Биринчи күйөөм да кызганчак болчу, экинчиси да кызганчак, тийгенден коркуп атам дейт. Сиз эгер өзүңүздү оюңузду өзгөртпөсөңүз кийинки үчүнчү төртүнчү күйөөңүз деле кызганчак боло берет. Биринчиден сиз өзүңүздү оңдоп алышыңыз керек. Кызганчак эркек сизге керек болуп аткан үчүн ошондой эркек туш келип атат. Анан дагы энергияны бул жакта мастер китти канча калса болот? Мастер киттин баасы 59 000. Телефондун приложения катары эле берилет, бир жыл колдонгонго берилет 13 айга. Эгер дагы узартам десеңер 1,5 000 сомго, 1,000 сомго узартып берет экен. Мастер кит алам дегендер мени личкама жазсаңыздар болот, жооп беремин.
Андан кийин бул жерден мындай да, эркектерди биз керектүү адам катары сездиришибиз керек деп айтат да Венера. Эркекти биз аябыз деп атып, кереги жок сездиртип коет экенбиз да өздөрүнөчү. Иштен чарчап келди, жумшабайын деп процессин өзүбүз кылып келебиз, анча-мынча лампочкаларды өзүбүз бурап коебуз, балдарыбыздын мектептеги көйгөйлөрүн да өзүбүз чечип коебуз, чогултарын өзүбүз барабыз, кийим кылганды өзүбүз тандап барабыз да. Ошондо эркек киши үйүндө өзүн керексиз, эчтеке кылганга бардык эле аял кылып койгон болот, өзүн керексиз адам сезип калат дагы. Эркектер негизи эле, эркек эмес, аял кишилер деле дайыма бардыгы өздөрүн керектүү адам сездиргиси келет да. Чынбы биз бир нерсеге керегибиз тийип калса, о деп өзүбүзчө сүйүнүп калабыз, мен ушуну кылдым деген сыяктуучу. Ошол сыңары эркектер дагы ар бири өзүнүн үй бүлөсүнө керектүү экендигин биз сездиртүшүбүз керек. Анан айтып өттү, ичибизден мына этти кантип кесиптейбиз деп, этти кесип бериңизчи деп, жакшы айтсаңыз кесип берет. Биз эркектерибизге айтпай атып эле таарын өрөбүз, ичибизден чогултуп өрөбүз, анан бир күнү эле кулжуңдап эле мынтип тарак турак кылып эле кыйкырып өкүп калабыз да, чыгарып алабыз бардыгын. Ошону биз топтобой бардыгын ачык ачык эле сүйлөшкөн жакшы. Анан кантип энергичный болсо болот дейт, кантип энергичный болсо болот. Сиз кантип энергичный болсо болот деп ойлонардан мурун, мен энергиямды каяка жумшабатам деп ойлоңуз. Биздин энергиябыз бар, ошол энергияларды сиз туура эмес жакка жумшабаткан үчүн энергияңыз калбай калат. Энергияны ошо кайсы жака жумшап атасыз, туура эмес, ошону өзүңүз изилдеп чыксаңыз, өзүңүзгө өзүңүз энергияңыз жетип ашып ташып калыш керек негизичи. Ооба, көп милдет кылабыз биз. Жакшы бар. Сактап коебуз бу? Ооба, сактап коебуз. Ооба, бойдок кыздарга сиздин татыктуу мырзаңыз деген анкетабыз даяр болгон. Азыр бүгүн жолго чыкты, Бишкектен Москвага келатат. Мастер-кетти 2,5 миңге узатып кеткен. Келечекте жолдошту элестетсе болот. Мисалы базарга барганда көйнөк алган барганда биз элестетип барабыз го, мындай цвет алабыз, мындай жарашат, узун көйнөк алабыз деп элестетип барабыз э. Баргандан кийин ошондой көйнөгүбүздү издейбиз. Биз келечекте жолдошту сөзсүз элестетиш керек. Сиздин татыктуу мырзаңыз деген анкетаны алып толтурсаңыз, ошондо сиздин бир толук мүнөздөгү эркекти элесиңиз келип чыгат. Ошондон сатып алыңыздар, сиздер турмушка чыга элек бойдок кыздар үчүн анкета жазылган. Мастеркет деген бул приложение. Биз жашоодо туура эмес орнотулган ойлорубуз бар экен да, туура эмес эле ойлоп алабыз дагы, жашообузга ошол нерселер келбейт. Ошол туура эмес орнотулган ойлорубузду алмаштыруу деген бир приложение, мастеркит деп. Ичинде сабактар бар, аябай көп. Прорабаткаларды кылабыз, установкаларды табасыз, ойлоруңузду алмаштырасыз да. Подсознание менен иштөөчү приложение. Подсознание. Азыркы илим ушу подсознание жөнүндө аябай чоң илимдер болуп атат. Китептерде, видеолордо көп эле подсознание деген эмне экенин түшүндүрүп кетишет, бирок ал менен кантип иштештин жолун эч ким айтпайт да. Ошол кантип иштештин жолдору бүт ушул мастер киттин ичинде кеңири маалымат берилген. Ошону алып иштетсеңиздер болот. Мастер киттин акчасын бөлүп төлөсө болбойт, бирок 2 € менен сатып алсаңыз 28 000 болот экен. Эркек өзү суранып жасачы, өзүң эле кыла берчи деп биринчи өзү суранып берет, анан кийин кайта өзү дагы мен керегим жок болуп калдымбы деген ой пайда болот да. Жок, чарчасаңыз дагы мен жардам берем деп чогуу сатышыңыздар керек. Мастеркетти максатка жетүүбүз алган жардам берчи, телефонго жүктөлчү. Слишком эмес. Жок, зарипа жакшы, норма. Сизге жардам берет экен да. Ооба, анкетаны алыңыздар. Бизге жазсаңыздар, анкета сатка чыга баштайт. Кыздарга беребиз. Анкетабыздын баасы 1,000 сомдон. Кыздар аябай чоң анкета. Толтуруп бүтүштүн өзү бир убакыт талап кылат.
Кыргызстандагылар үчүн башка да чыгарабыз. Азыр бизге толук боюнча эле Москвага келатат анкета. Биринчи майда семинарыбызга келсеңиздер, биринчи майда акча, айлык, карыз деген семинарыбыз болот. 3 сааттык жандуу сабак, келип катышып өзүңүздөрдүн энергияларыңыздарды текшерип кетиңиздер. Акчага болгон энергияңыз жок болсо дагы, биз акчаны тартып албай кайта түртөбүз да. Ошол жерде биздин анкеталар сатылат ошол күнү, кудай буюрса. Келип өзүңүздөргө маалымат алып кетиңиздер. Ооба, чогуу кирсек болот. Аны өзүбүздүн окуу группабыздан сүйлөшөбүз, чогуу кирсек болот албетте. Ошко салып беребиз. Мамалагым турат таякта. Раноже менде планыма жетпей жатам, ошол кантип трансформация болуу керек? Мен көп жылдардан бери ФФ албай жатам, күйөөм балдарым КРФ. Силер бизде окуйсуңарбы Нурзадан? Бизде окусаң группадан биз чогуу табабыз го, ошол жактан сүйлөшсөк болот. Жакында баш кошолор деп жүрөбүз, мурун анча мынча сөзгө көңүл бурчу эмес, азыр майда сөз болуп кетип атат. Өзүм ярдем менен эмне кандай жолтосом болот? Анкета 1000 сомдон кыздар. 6-нчы потоктон кийин кайсы курска жазылсам болот? 6-нчы потокто булар. Силер азыр 1-нчи айды бүтөйүн деп калдыңар. 2-нчи айыңарда биз жалаң ушу подсознание жөнүндө окуйбуз. 2-нчи айыңарды толук ушу подсознанияга арнайбыз. 1-нчи майда эркектер дагы барса болот, бакыт клубунда окубагандар дагы барса болот. Келип катышып кетиңиздер. Эркектер дагы келет, аялдар дагы келсе болот. Болот дениңизди, жолдошуңузду алып келсеңиз. Онлайн эмес, офлайн өтөбүз 1 майда, бирок онлайн түрүндө кийин сатыкка коебуз деген ойлор бар. Айнура, эмнеге нерв болуп кетасың? Туруп туруп эле катуу сүйлөп алтам адамдарга дейт. Айнура, өзүңдү карма, өзүң спокойная кызсың го. Биринчи биз катуу жинибиз келгенде, адамдарга баягы кыжылланып кеткенде өзүбүздүн сыртыбыздан чыгып, ошо сыртыбыздан карап көрүшүбүз керек да. Биз ошого алтынчы потоктун канчанчы айда жазылдыңар эле? 15 апрелде кирдиңер беле? Же 1 апрелде кирдиңер беле? 1 майда 2 айыңар башталат. Жаңы набор башталды кыздар, 15 майга жаңы кошул электер жазыла берсеңиздер болот. Бизде 15 майда бакыт клубунда набор башталды. Аллах ыраазы болсун силерге дагы, орозоңуздар кабыл болсун, баардыгыңыздарга тынч болуңуздар, аман болуңуздар, баардыгыңыздарды жакшы көрөм. Оозачыларга жакын кал, телефондо звоноктор тынбай калды. Фарида, алейкум ассалам. Эфирди сатап коебуз.